Половина зуба. Половина зуба. Сейчас. До конца, до конца, до конца. И половина кушать будешь, половина с улицы остается. Болеет, да? У тебя там кровь течет, не течет кровь? Давай, до конца, только без рук помощь, да, молодец, молодец, мужик. Один мужик. О, блядь. Как это больно. Нормально, нормально, чуть-чуть осталось. Ой, мало, давай, половина зуба положи. Я тебе сказал, до испытания сидишь. Половину зуба давай, кушай. В рот вот так положи, рот В положи. Рот не буду брать. Это своя туша, что, блин, зачем? Это, что, поехали, давай. Ага. Нажали, давай, молодец. Сейчас ты без трусов, да, осталось? Без трусов осталось, да? Ага. Все, не говори, до испытания, следующее испытание сидишь, да. Не воняет это у тебя? Не воняет, нормально? Нормально, чистый, да? Бул биздин келечегибиз, бул биздин Кыргызстандын келечеги. Бул бизди айыктырып, бизди врачтап, биздин келечегибиздин жаш балдардын муунун жеткизе турган бул врач. Бул эртеңки күндө Жаш балдардын эмес, мен аялдардын врачымын, братан. Гинеколог я. Кантип карайсың аялдар? Аялдар каратабы сага? Ой, кандай каратпайт? Кызык го, аялдар именно эркектерге каратканды жакшы көрөт экен. Статистика боюнчачы. Статистика боюнча эркектердин колу жумшак болот экен, жеңил болот экен. Аялдар, именно аялдар эркектерге каратканды жакшы көрөт экен. Сага аялымды жөнөтсөм, өлүп кетип калайын. Аялым сага жөнөтсөм, сен сиге алдап келдим дейчи. Сен алдап Жок, ака, сиздин аялыңызды эмне кылайын эми мен, 40-50гө чыгып калган аял менен. Жаштар келсе го, майли бир жон. Сага жаш кыздардан барса болбойт. Сен жетим алдап сигип коесуң сен. Эми жашоо экен да, ака. Эми элестетип билет. Мантип талтайтып алып, мынтип чукулап отурганыңды билет. Бул эркекке уят да, билет андай. Кандай уят? Нормально же. Билбейм, сага ким чукулат? Жакын арада чукудуңбу, чукубадыңбы? И, конечно, ака, канчасын чукула бердим, ака. Очередьте турат. Постоянно салып коебуз. Ака, братан, келе берсин, бесплатно, скидкасы менен карап берем. Жалганчылар. Ошону дагы кичине суранып атам, мына туугандардан суранып атам, ушу жакшы инсандар чыгып калса. Бир өмүр бою деле дуба кылайынчы, өмүр бою. Өмүр бою силерге дуба кылып өтөйүн, дуба кылып өтөйүн, туугандар, бир үй алып бергилечи. Суранам. Мобильный дом деле алып бергилечи, суранам. Квартираны төлөй албай кыйналып атам. Мобильный дом деле алып бергилечи, Эрмектикиндей. Алып бергиле, суранам. Туугандар, батам берейин, өмүр бою ушу силерге Аллахтан тилейинчи, бүт ушу соопчулукту дуба кылып өтөм, туугандар, дуба кылам. Алып бергилечи, суранчы. Кайрымдуу инсандар болсо, бир мобильный дом деле алып бергилечи мага. Өткөргө Баткенге үй салабыз дейт. Баткенге жаш алты комната үй салабыз дейт. Жер баягы биринчи жер алыш керек. Сен Балжанды сөгөм деп сотпой койдуң го, кош деп сөгөм. Я чап кирсем эле жалынып, э, досум Көкжал деди эле, эрип кеттим мен. Мага сөгө турганы керек эле да, рас Бауыржанга бошоно турганы керек эле да. Энең намыгаске чакыргын Бауыржанды, амга сикейин азыр деп туруп сөксөм эле, уят болуп калабы дедим эле да. Бош Бауыржанга бошоном дегенде кошо сотпой койдуң го, эле мактап атасың го. Я ал мен Жакшы. просто неме болуп калдым. Э, барсам эле Көкжал досум десе, мен кадимкидей баягы жакшы сөз жыландын ининден чыгарат дегенде эле не болуп эрип кеттим мен эң. Жок, Карыз калдыңыз беле машинаны эле, жок. Даниэль сени Венка сагынды го дейт. Сиз Венканы таанышпы, Розже? Венкасы ким эле? Билбейм, э, мыналар өздөрүнчө эле мени ошого чаптатып коюп. Венка Аяшованын немесиби? Аяшова менен өбүшкөн. Ошол. Ооба, ошол. Ишегаба менен өбүшкөн Венкабы? Э, ошо менен жиркенбей өбүшкөндө мен Венка там бергенмин да. Венканын дагы аппетити крокодил экен, э, бирок, э. Ал да ошонун деңгээлинде эле экен, Бенкаң деле ошо аяшабан. Эме.